Ассалому алейкум, мекендештер! Мына мөңгүнү карагыла. Бүгүн 25 июль 2022 жыл. Жалал Абад областы, Базар Коргон району, Кең Кол жайлоосу. Таң калыштуусу, бул мөңгү мынчалык көрө элек болчу, бул жерде мөңгү болчу эле, бирок июльдарда түгөп калчу эле да. Азыр бул мөңгүнү көрүп, азыр мына чоңдугун, ону үңкүрдү карагыла. Бул мөңгү эрип успеть этпейт, по-моему. Кыш келет кайра. Быйыл суу кенен, ушунчалык кенен. Кудайга шүгүр, бардык жерде. Бирок негедир токтогул толбой атат да. А жерде бир сыр бар чамасы. Же Өзбекстанга чыгып кетип атат, же дагы башка нерселери бар. Ата көзү суу кенен. Мындай мөңгүнү биз жылда эле эс алганы келебиз бул жака. Бирок мынау июнь айына чейин болот эле, июнь айынан кийин мөңгү эрип жок болуп кетчү эле да. Азыр мына мөңгүнү карасаңар, о, үңкүрдү. Кадимкидей чоң. Бул эрип түшпөйт этпейт. Быйыл калып кетет бул кетиште. Ушундай мөңгүлөр бар. Кудайга шүгүр. Ушундай бир сонун керемет жайлоо. Абанын тазалыгы, салкындыгы өтө сонун.